Assalamu alaikum dostlar. Ben bugünkü kayırılıp atkanım. Bizdin kesipleşiyoruz jana aktör Kırgız Respublikasının emgek singirgen artisti Çıngiz Mamayev жөнүндө да. Geçen günü YouTube'dan görüp kaldım. Ben özüm bara alбай kaldım memesine, sotuna. Kayra atkıla da aytetip koyuptur. Men ушуну айтат элем да, биздин мамлекет өзүбүздүн эл үчүн иштеген, эмгектенип элге өзүнүн талантын тапшырып, ушу элге жакшы жагынан даңазалап, театрда, кинодо ойногон ролдору үчүн деле жакшы мамиле кылыш керек болчу да. Өзү ооруп турса, арыктап жанагын чачагарып, ал кылмыш кылган эмес деп доказать этип атса дагы, бир немканын укугу корголот дагы 6 айдан бери Кыргыздын эмгек сиңирген артисти СИЗОдо жатат. Не деген шумдук? Ал тиги немка учуп кетиптир Германияга, эми келет деп атат. Ал следствие болуп атканда эмне кетип калат, эмне кетиресиңер? До конца сурап, эртерээк чыгарбайсыңарбы? Акыйкат барбы бизде Кыргызстанда? Бир немканын сөзүнө ишенип, аны камап койдуңар, а тигиники судмед экспертизада эчтеке жок деп атса дагы, ошону кармап жатасыңар. Мен сөзүм ушундай эле. Кыргызды кыргыз сыйлай албагандан ким сыйлайт? Өз элин сыйлай албаган башка кишини сыйлап жыргатпайт да негизи. Эртерээк чечпейсиңерби? Үй бүлөсү эмне болуп атат анын? Кыйналып атабыз деп ыйлап атат аял. Сураныч силерден. 12-сине калыптыр. 12-синде баарыңар бир жапа тырмак киришип койгулачы ушуга.